Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Дастан Арысбекович, мен бир сунуш кылайын деп атам. Мынакей, бүгүн биз өкмөттүн мүчөлүгүнө талапкерлерди карай турган маселелер кириптир да. Анан бизде эми Конституцияда бир норма бар. Биз макулдукту бергенден кийин президент 3 сутканын ичинде указ чыгарыш керек. Бүгүн биз берип калсак, бүгүнкү күн, эртеңки күн, жума күн, бул президентке ошо берилген 3 сутка болот, жумуш күндөрү. Анан ага ал киши жетишеби? Мен ошондуктан сунуш кылат элем, президентти дагы биз баягы цейтнотко алып келбей, биз эгерде эртең муну чечсек, ошондо бейшемби, жума, анан дүйшөмбү күндөрү президентке 3 күн конституциялык норма берилет. Мен ушундай сунуш берип атам, аны өзүңүздөр чечиңиздер. Рахмат.